Бисмилля рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары! Бүгүн Бишкектен Жанар байкебизден мына ушундай өспүрүм Европа жылкысы сатууга чыгып жатат. Ушундай Европадан эки баш бар экен. Видеону толук көрүп туруңуздар. Биринчиси мына ушундай кашка, мына алыстан көрүнүшү, кара кашкасынан. Азыр эми Жанар байкебиз жакыныраак келип, мына документтерин ачып көрсөтүңүзгүн. Документтери бар, Европа деп аттыңыз, а? Ооба, документтери бар. Документтерин, мына документин ачып коюңуз. Мынау ЧПсы экен, а? ЧПсы. ЧПсы. Кашкасы. Слазка таза, 14.02.2021. Токтоп туруң. 14.02.2021, слазка порода, мурдун учу ак, үзүк кашка, артыңкы эки бутунан экен, э? Ооба. Мына артыңкы эки бутунан ак, мына мурдунун учу жана мына үзүк кашкасы бар экен, мына. Ошондо бул канча болуп калат азыр эмеси, жашы 2000? Жашы 4 жашка, жаңы азыйга чыгат. Жаңасы болот, а? Ооба. А, мына көрүңүздөр, жаңасы. Бою 170. Бою. 2 ай болду үргетилген. 2 ай болуптур. Бастырчы, бул жака бастыра бер, сен акырын эле бастыра бер. 170. Бул жана жеңилинен окшойт, а, бул, а? Жеңил, жеңил, а. Буттарында тяж жок, а? Жок. А, айдай бер. Туугандар, мына жаш бала деле минип, а, машалла. Мына бизде жаш балдар да уже улакчы степнойдо жаш балдар деле минип уже үйрөтүп коюптур. Бул жоош эле окшойт, а. Мына көрүңүздөр, мына Польша жандар, а. Мына, Арсен, өзүң көрсөтө берем, ютубтан көрөсүң. Мына, туугандар, баскандарын дагы байкап көрүңүздөр, жандар. Тавросу да бар экен далысында, жаңы үйрөтүлүп жатыптыр. Эми бул жөнүндө дагы кандай маалыматтар, айта бериңиз. Бул келгенине 2 жыл болду. 2 жыл, а? Аракелери жакшы бул. Колго жоош. Колго жоош. Жаңы эле үргетилип, ошо жакшы тарбиялап алса болду. Тарбиялап болсо болду. Бою бир канча дедиңиз? 170, чени ала берет. 170. Буту, колдору таза, а? Таптаза. Азыр мына мен мына жылкынын кашкабагын, буту, колдорун тартып коеюн, а. Арсен, канчага чыктың? 15ке чыгам. 15ке чыктың, а? Улак чаап атасыңбы? Чабасың. Молодец. Мына буттарын тартайын, а. Мына бут колдорун көрүп коюңуздар. Бут колдору таза. Жана кээ бир слазкалар аябай эле оор, жоон болуп калат го, Россияга окшоп. Бул андай эмес экен, бул жеңил экен. Мына соорлары, жаныбар. Кыймылдарын деле көрдүңүздөр, кыймылдары деле. Арсен, ордунан тебенип койчу гана, а. Кыймылдарына, жаныбар. Арсен, бери келе бер эми, бул жака токтосун дагы, эми баасын айтып турайлы. А, жакшы. Мына кыймылдарын деле көрүңүздөр. Баасын айтыңыз эми бунун баасын. Ошо жакын эле, 7,5. 7500 доллар. Доставка кылып берем, аз-маз түшүп берем. Доставка кылып берет, аз маз түшөт, туугандар. Анан азыр эми экинчи номерди дагы көрүп турасыздар. Азыр, туугандар, Жанар байкебиздин мына экинчи Европа жылкысы, кашка, жерде түстөгү. Азыр мына өзү дагы документти кармап турат, азыр өзү жакшылап көрсөтүп берет. Бери жагыраак келтирип, эми документти ачып көрсөтүп коюңуз. Бул мына жоон жолпу аламан улактын аты, туугандар. Бунун, так, мына паспорту, ача бериңиз. Туулган жылы 13.05.2019, а? Ооба. Ошондо бул 6 жаш болот жазга, а? 6 жаш, эки азы чыгат. Эки азы болот. Кашкасы мына узун кашка, узун кашка мурдунан. Анан буттарындачы, буттарында кайсы бутунда экен? Үч бутта, аркаңкы бутта бирөө бар узун, алдыңкы бутта бирөө. Алдыңкы, а. Мына документтери, туугандар, көрүңүздөр. Жанына барынчы. Мынанын бою азыр канча ушунун? Бою 170 бул деле. Бул деле 170. Бул үйүрдө жүргөн только. Только үйүрдө. Быйыл мен эле эми суутуш керек да. Улакка салындуу, салына элекпи? Жок, улакка салына элек, только үйүрдө. Үйүрдө жүргөн экен, улакка салына элек экен, туугандар. Бирок мындай басып, кадимкидей эле басат, а? Жакшы басканда. Бастыргын бул жака. Инчек чүдө бер, э, акырын эле бастыра бер, көп деле кыйнабай эле бастыра бер. Суудул эле экен. 170, а, бою, а? Бою 170. Үйүрү ошондо тамай деп айтсак болот экен да. Азыр үйүрдөн келгенден бери багууда да. Үйүрдөн келгенден бери багууда экен. Мына жерде буну суутуп алып, анан улакка салыш керек экен да, шашпай, а. Эми быйыл только үйүргө эле барат го деп. Быйыл деле только үйүргө барат экен. Бою 170. Бул деле такаланган, а? Така, төрт така. Такасы бар. Мына туяктары, бут, колдору. Буну канчага баалайсыз? Буну 6,5га берем. 6,5ге берет экен. Жерде кашка 1,70, көрүңүздөр. Бүгүн степнойдо ушундай чыгарыш болду. Видеого лайктан басып, каналга подписка таштап туруңуздар.